Cin girip kettir degen, gözüne görünötken, kulağına ulatken, özü menen özü bireyler menen süyleşötken, azıtkı, üydün eesi barken, arbaktar, albarstı degen nerseler negизеле булар kimdir жана каяктан келерин билгиңиз келсе, видеону акырына чейин көрүңүз. Жогордагы нерселердин бардыгы тең бул жин болуп эсептелет. Ал эми жин деген ким? Жин деген дегеле барбы? Балким анча-анча адамдар бул жиндин бар экендигине ишенбештиги мүмкүн. Бирок Аллах Таала жана анын элчиси жана ага чейинки мурунку пайгамбарлардын бардыгы жиндин бар экендигин тастыктаган. Жада калса Аллах Таала дагы Куранда жин деген сүрөтү түшүргөн. Эми жиндер булар кайып ааламга кирет. Кайып аалам дегенде адамдардын алардын көрүүгө же болбосо адамдардын илим деңгээли жиндерди изилдөөгө жетпей турган. Бир гана Аллахка маалым болгон аалам болуп эсептелет. Бирок ошентсе дагы Аллах Таала бизге жиндер тууралуу мындай кабарларды берген. Жиндер алар адамдар сыяктуу жашашат, адамдар сыяктуу аялы, эркеги болот, адамдар сыяктуу көбөйүшөт, укташат, өлүшөт жана ошондой эле алар адамдар сыяктуу Аллах Таалага ибадат кылышат. Жиндер эмнеден жаралган? Аллах Таала Куранда жана пайгамбарыбыз хадистеринде адамзатты Аллах Таала топурактан жараткан. Ал эми жин шайтандарды Аллах Таала оттон жараткан, периштелерди болсо нурдан жараттык деп айтат. Демек жиндердин жаралуусу оттон болуп эсептелет.